Саламатсызбы, агай! Дал ушул азыр биздин досторго өзүңүз тууралуу кененирээк тааныштыра кетсеңиз. Мен ушул Ала Арка райондук билим берүүнүн №14-Жайлообай мектебинин директору болом, Кыдыралиев Эрнис Капарович. Анан бүгүнкү тренинг, мына 3 күндүк лагерь өтө сонун болуптур, өтө жакшы жыйынтык берет деген үмүттөбүз. Мына алган билимин, алган тажрыйбасын мектептерине барып жайылтып, туура мугалимдердин колуна кол, бутуна бут болуп, кыздардын укугун коргоп, мына аталар менен биргеликте жакшы иш чаралар өтөт деген ойдомун. Анан ошо алган билимиңер жугумдуу болсун, туура пайдаланып, аталар менен биргеликте кыздардын укугун жакшы коргоп, мыкты лидер кыздар чыга берсин деген тилектешпиз. Чоң рахмат. Ал эми дал ушул бүгүнкү күнгө чейин сиздин Кыздар улуттук федерациясы жөнүндө маалыматыңыз болду беле? Биз буга чейин угуп жүргөнбүз. Буга чейин бир талай конкурстар, сүрөт конкурсу, видеоролик конкурстары болуп жүргөн, укканбыз. Ошонун жыйынтыгын мына чыгарып отуруп, мына грамота, сыйлыктарды берип отуруп укканбыз. Ишиңерге ийгилик! Ар дайым ушундай кыздардын укугун коргоп, ар дайым жакшы иш чараларды өткөрүп жүрө бериңиздер. Чоң.